Азыр, Нуркожоевич, мен сени тике карайынчы. Сен эмне, мурда чечкени келдиңби азыр мурдагыларды? Нахуй, жайына кой, нахуй. Биз кыргыз эли чечебиз. Кыргыз эли дүйнөлүк эл. Биз каганатпыз. Сен унутпа. Мындайча айткандачы, сен өтө катуу кетип баратасың. Садыр, сен үчүн мен топосумду сойдум эле, баля жеп, сенин ошол эки до конца деген аялдар дагычы баля жеп калсын, эгер алар душа жесе. Шакалдар, блядь. Мен эмне, жыргаганыман жүрдүмбү азыр, сволочи, блядь. Садыр, эй, көтүң, эркекче айтайын. Эртең түрмө чыгып туруп сенин көтүңдү айрыйт. Макулбу? Көтүңөрдү кыскыла. Урматтуу кыргыз элим, мени камаса тургула. Мен анткени чындыкты айткан эмем. Чындыкты айтам и до конца айтам. Бирок могуларга окшогон акмактарга айла жок экен. Мени үйүмөн каматып коюшту. Эскертип берип, азыр мен араң турам. Мен ошон үчүн жанагы кыздар, кыргыздын кыздары чыгып атат могу жерде, бирдеме сирдеме деген кыздарчы, эмнеге мындай кылат деп. Эркекче эле жазып атам комментарийине. Кыргыздын эркеги калбай калды. Эки эле эркек бар, өз билгенин кылып атат. Эй, камчы ташы, эмне, экөө эле эркек, экөө эле калдыңарбы Кыргызстанда? Калган эркектер жокпуз да, э? Экөөңөр эле чечип атасыңарбы? Көтүңөрдү беш жерден кыспасаңар, кыстырабыз. Мен кыстырбасам, сага кыстырчу киши чыгат. Көтүңөрдү кыспасаңар, кыргыз элич, эртеңки күнү сен кыргыз элин ойлоп атасыңарбы, э? Рахмат силерге. Кыргыз элим, бекем тургула. До конца мен болчумун. До концалар. Ушул эки төрт бассейнга түшүнүп ала, а то кыргызды мындай сатып кеткене калды буларчы. Булар уже мындайча айтканда келечеги жок адамдар экен. Кеттик, кыргыз.